Ассалому алейкум, урматтуу Бел Кайыр Агач айыл өкмөтүнүн тургундары! Мына бүгүн сиздердин айылда байрам болуп атат, туурабы? Себеби дегенде, ушул Ички иштер министрлигине караштуу Унаа мамлекеттик ишканасынын бөлүмү ушул айыл өкмөткө ачылып атат. Эми ушул Унаа мамлекеттик ишканасынын ушул бөлүмүнүн ушул жерде ачылышы менен сиздердин баардыгыңыздарды ушул чын жүрөктөн куттуктап коеюн. Урматтуу Бел айыл аймагынын тургундары, кудайым буюрса, эртең бүрсү күнү жолубуз бүтүп калса, бул тараптан дагы, бул тараптан дагы бүтүп калса, ушу Бел бир борбор бойдон калат деген ниетибиз бар. Ошондуктан мындай Бел айыл аймагынын өнүгүүсүнө бир түрткү болот деген ниеттерибиз бар. Кудай буюрса, бүгүндөн баштап ноокат сектордо Унаа мамлекеттик мекемесинин бөлүмү иштеп баштайт. Бул бөлүм бир жума мурун иштеп баштады. Тестирлерди баарын карадык, уже 150 жаран бизге кайрылды. Урматтуу жашоочулар, автотранспортду каттайм десеңер, бияка келип сөзсүз кайрылгыла. Ош шаарына барбай эле, Кызыл Кияга барбай эле, бияка келип кайрылып, консультация алып, автотранспорт унааларыңарды каттап кетиңиздер. Бизде өтө жакшы күн болуп турат, бир элдин сүйүнүчтүү күнү болуп турат. Иншалла, баары сүйүнүп турабыз. Мына эки дубандын элдери ушул жерде иштерин оңой бүтүрүп отурган жакшы ишкана ачылып турат, иншалла. Ушул унаа ишканасынын ачылышына жетекчилерине биз элдин атынан өтө ыраазычылык билдиребиз, иншалла. Зиядин Исламович, алла ыраазы болсун сизге дагы, акимибиз Данир Белеков, сизге дагы, өкмөтүбүзгө дагы ыраазы болоюн, иншалла. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Ал жолдо ишкана болсун ушул жер. Жакшы ишканалардан болсун, ошону ачышка жардам бергендердин Алла Таала умурларын, рызыкларын балам кылып, ушундай ишканалар эл үчүн, журт үчүн ачылып, сак саламат ойноп жүрө берейик.